Түгөлбай Сыдыкбеков атабыздын атын ушул школго ыйгарып атыптырсыздар, урматтуу Алтын Ордонун тургундары. Демек, бул дагы бул жерде кыргыздын руху, духу өчпөй, биздин балдарыбыз дагы адабиятты, культураны дагы аң сезими өтө бийик болгон балдарыбыз чыгат деген үмүттөбүз да. Эта школа является первым социальным объектом жилмассива Алтын Ордо. Всем контингент очень доволен с этим построением школы. Школа обеспечена современным оборудованием. Имеется спортзал, актовый зал, столовая и современные кабинеты, которые обеспечены последними марками ноутбуков, кабинет информатики и лингофонный кабинет. Курулуш учурунда бир тараптуу гана көзөмөл жүргүзүлгөн жок, ал жерде үч тараптуу көзөмөл жүргүзүлдү, поэтапный приемкалар болду. Ошол эле учурда ошол бетондун сертификаты, арматуранын сертификаты, негизи эле курулуш каражаттарын, курулуш материалдарынын баардыгынын сертификаттары, баардыгы документтер документтештирилип, бизде архивге сакталынат. Мен эки балам бар, жаш үй бүлөбүз. Мурун укчубуз, ошол кышында балдар ары бери ташып, абарасы көп. Баламды кайсы мектепке беребиз, кандай кылабыз деп аябай сарсанаа болчубуз. Азыр өзүбүздүн мектебибиз ачылып, сүйүнүчүбүздө чек жок.